Жигиттер, бир комментарий жазгылачы, БМВга ооруйсуңарбы көргөндө? Укам, бул БМВны миниш үчүн канча мээнет кылыш керек? Ачыгын айтчы. Жакшы дуба кылыш керек. Жакшы дуба биринчи, а? Мына укам умрага барып келди, иншаллах, мына үйүн деле салып атат, машинаны жаңы алып туруп, кут болсун, укам. X5, а? X5 жакында келдиби? Ооба. Канча, бир 2 жыл мээнет кылса болобу, укам? 2 жыл, а, укам, а? Иншаллах, а? Ар бир молодежь го насип кылсын, жигиттер, дуба кылып койгула. Иншаллах, ушундай жаңы БМВларды мингенге насип кылсын. Мына карагылачы, БМВ ооруйт да бар молодежь. Айштабы? Айшта өтө простой адам экен. Арнасы жакшы бала өстүрүпсүз, Айшта. Аллах ыраазы болсун. Силер дагы рахмат, эли менен, журту менен ушинтип иштеше бергиле. Элге болсо жүз болот дегенде, э? Айтканыңыз келсин. Бул укам жана мага саат белек кылган укам, тааныдыңар, а? Арнасы деп. Аллах ыраазы болсун, укам. Айтканыңыз келсин. Биз дагы алдыңкы өлкөлөргө чыга берели, кудай. Ооба, айтканыңыз келсин. Жаштар жакшы Айтканыңыз келсин. көтөрүп атасыңар. Болду. Рахмат.